саламатсыңарбы кымбаттуу окуучуларым кыргыз тилинин өсүп өнүгүүсүнө салым кошо отурган келечектин ээлери балдар бул музыканы угуп турасыңарбы куштун үнү таңкы жаратылыш айдарым жел суунун агымы баарын угуп жатабыз көрүп жатабыз сезип жатабыз биз кандай бактылуубуз өзүбүздү бактылуу сезүү менен келесеке жол бұл отырған билим алуубузду баштайлы Біз бүгін бір сөз ичинде үнсіздердің алға артқа қарай окшошуп өзгөрүүсү тууралуу кеп кылабыз Сабақ мезгілінде үнсіз тұбыштардың алға же артқа қарай өзгөрүүлөрүнүн таасири астында мүшелердің көп ұлығы пайда болорун билебиз үндүү үнсүз тыбыштар менен башталган мүчөлөрдүн өзгөрүп жана өзгөрбөй айтылышын түшүнөбүз кеп ишмердүүлүгүбүздө өзгөргөн тыбыштарды туура айтуу жана жазуу көндүмдөрүбүздү арттырабыз биз мурунку сабакта балдар эки сөздүн аралыгындагы үндүүлөрдүн түшүрүлүп айтылышы тууралуу сөз кылганбыз анда фонемалардын негизинде сөздөрдүн айтылышы жазылышынан башка айтыларын билгенбиз бүгүн өзгөрүүгө дуушар болгон сөздөрдү мүчөлөр аркылуу түшүнөбүз тыбыш сөздөрдү айтканда кулакка угулган айрым айрым үндөр тилдин тыбыштык системасынын майдаланып бөлүнбөй турган эң кичине жана типтүү бирдиги фонема бул бирдик сөздөрдү жана морфемаларды бири биринен ажыратуу айырмалоо милдетин аткарат морфема сөздүн маани берүүчү бөлүгү жана тилдеги негизги бирдик же мааниси жагынан бөлүнбөй турган грамматикалық форма ал эми мүчө жеке өзүнчө колдонулбаган грамматикалық мааниси сөзгө уланганда гана Анықтала тұрған көмөкчү морфема Қырғыз тилиндеги мүшелердің көп варианттуулугуна үндүү үнсіз тыбыштардың. окшошуп өзгөрүшү чоң таасир тигізет. мисалы біз, биз буз бүз пыз пиз пуз пүз деген варианттарын карап көргүлө балдар кыргыз тилинде мүчөлөр он эки вариантка чейин өзгөрөт анда мүчөлөр жөнүндө эске салып алалы балдар кыргыз тилинде сөз жасоочу сөз өзгөртүүчү форма жасоочу мүчөлөр бар экендигин билесиңер алардын сөз жасоочу мүчө сөз өзгөртүүчү мүчө форма жасоочу мүчө экендигин кантип аныктайсыңар сөз жасоочу мүчөлөр уңгуга улангандан кийин анын лексикалык мааниси өзгөрүп жаңы маанидеги сөз жасалат алар атоочтон атооч атоочтон этиш этиштен атооч этиштен этиш жасоочу мүчөлөрдөн турат сөз өзгөртүүчү мүчө жалганган сөзүнүн лексикалык маанисин өзгөртө албай жеке грамматикалык маанисин жана формасын гана өзгөрткөнү менен алар эң негизгиси сүйлөмдөгү сөздөрдү өз ара байланыштырууда синтаксисттик каражат катары кызмат аткарышат аларга жак сан жөндөмө мүчөлөрү жана лар көптүк мүчөсү кирет форма жасоочу мүчө сөздүн лексикалык маанисине кошумча маани киргизет же грамматикалык өзгөчө маани кошот аларга этиштин чак ыңгай мамиле категориялары этиштин терс формасы этиштин өзгөчөлөнгөн формаларынын мүчөлөрү таандык бир катар сөз жасоочу сөз өзгөртүүчү форма жасоочу мүчөлөр л н д б г үнсүз тыбыштары менен башталат бул мүчөлөр үндүүлөргө к тыбышы улангандан кийин алардын үнсүз тыбыштары өзгөрүүгө учурабайт мисалы аталар лар сөз өзгөртүүчү мүчө алдыр дыр сөз жасоочу мүчө итиштен этиш жасалып жатат чирүү ү форма жасоочу мүчө этиштин өзгөчөлөнгөн формасы кыймыл атоошчтуу жасоочу мүчө бирок мындай мүчөлөр жумшак жана каткалаң үнсүздөргө уланганда алга карай окшошуп жумшак же каткалаң болуп айтылат мисалы көздөр лар сөз өзгөртүүчү мүчө түс ны сөз өзгөртүүчү мүчө күлг сөз жасоочу мүчө жут ба баа этиштин терс формасы форма жасоочу мүчө бир сөз ичинде үнсүздөр алга жана артка карай өзгөрөт үнсүздөрдүн алга карай өзгөрүп айтылышы жалпысынан алганда эки түрдүү жол менен ишке ашат алар каткалаң үнсүз тыбыштардың таасиринде алға қарай өзгөрүүлөр Жұмшақ үнсүз тыбыштардың таасиринде алға қарай өзгөрүүлөр Егерде удаа келген екі үнсіздің кейінкесе өзүнөн мұрдағы үнсіздің таасыры менен аға окшошуп айтылса андай құбылышты үнсіздердің алға қарай өзгөріп айтылышы дейбіз балдар мисалы кат нын қаттын. Бұл жерде удаа келген екі үнсіз тыбыштар т тү, н тыбыштары Мұрдағы келген Н тыбышынын таасири менен нын деген сөз өзгертуші мүчөнүн Н жұмшақ тыбышы түбіші қатқалаң тыбышқа өзгеріп тын деген варианты пайда болды. Қатқалаң үнсіз менен аяқтаған сөзгі, жұмшақ ояң үнсіз тыбыш менен башталған жалғанғанда, жалғанғанда, бұрда бұрда келген қатқалаң үнсіздің таасир менен мүчөнүн башқы үнсіз тыбышы да қатқалаңдашып, аға оқ окшошуп өзгөріп айтылат мисалы бірінші қатардағы топ намыс белек кесіп деген сөздір қатқалаң үнсіз тыбышы менен аяқтады ага нын лу га лаш деген мүшелер уланды да биринчи қатардағы қатқалан үнсіздердің таасири менен тун ту ке теш деген қатқалан үнсүздөр менен башталған мүшелердің варианттары пайда болып. уңгу сөздөр каткалаңдашып топтун намыстуу белекке кесиптеш деген сөздөр пайда болду атасы барктуудан энеси нарктуудан алгыр тынар баштуудан каламдай кара каштуудан айткан сөзү наздуудан мурду порум мистедей аппак эти түштөдөй колу асыл күмүштөй тиши аппак күрүчтөй сулуудан тартуу беремин деген чачыкейдин сөзүнөн каткалаң үнсүз тыбыштардын таасиринде алга карай өзгөрүшү учураган сөздөрдү белгилегиле бул жерде барктуу нарктуу баштуу каштуу күмүштөй күрүчтөй деген сөздөрдө л д тыбыштары менен башталган мүчөлөр уңгу сөздүн аягындагы Қат қалаң үнсіздің таасири астында қат қалаңдашып т тү, тыбышына өзгөрді. каткалаң үнсіздер менен бүткен сөздөргө с к ч тыбыштары менен башталған, жана уяң үнсіз, м тыбышы менен башталған са Қаз, ч Мақ, мүчөлөрүнүн үнсіздері өзгөрбөйт мисалы батса чапмақ, улақчы, сепсе атқаз деген сөздөр далил боло Жұмшақ жумшак менен аяқтаған сөздөргө мүчө жалғанғанда, анын таасири менен мүчөнүн башкы үнсүзү өзгөрүп айтылса андай кубулуштарды жумшак үнсүздөрдүн алға карай оқшошып айтылышы дейбиз жумшак үнсүздөр б в г д ж з тыбыштарынан з тыбышынан башқа тыбыштарда дээрлик кыргыз тилиндеги сөздөрдүн аягында келбейт көпчүлүк учурларда башка тилден кирген сөздөрдө колдонулат ал эми з тыбышы менен аяқтаған үнсүзгө уланган мүчөлөрдүн башындағы л н тыбыштары д тыбышына өтүп айтылат тузлаш туздаш тузлуу туздуу көз, биздики көзлаш көздөш коозлук кооздук деген сөздердің байқуғы болот балдар уяң үнсүздөр л м ны м р тұрарын тұрарын сілер билесиңер балдар Ушыл уяң үнсүздөр менен башталған мүчөлөр уяң кейін кийин окшошпоо қобылушына баш ийип дыға дга өтөт мисалы кен дам, ел, шаң түр деген сөздөргө уяң үнсіз менен башталған лу луу ұлағанда улаганда кендүү Дамду, элдүү шаңду, түрді деген сөздерді пайда қылды. демек бұл қобылышты мындай схема менен байқасақ байкасак болот экен л тыбышынын д тыбышына өзгөрүшүн д тыбышынын д тыбышына өзгөрүшүн же ны л н тұбышына д үшін өзгөрүшүн билүүгө болот балдар анда балдар силер көрүп турган жан коом там гүл нан деген сөздөргө схема боюнча тиешелүү мүчөлөрдү коюп л Н тыбыштарын д тыбышына өтүп айтылышын аткаргыла Бұл жерде жандуу коомдун тамдар гүлдү нанды деген сөздерді л ны тыбыштары д тыбышына өзгөрүп айтылды Сілер байқадың арбы балдар үндүү тыбыштардын алға қарай өзгөрүшүндө қандай өзгөчөлүктөр бар екен. л ны тыбыштары менен башталган мүчөлөр жумшак уяң үнсүздөр менен бүткөн сөзгө уланганда д тыбышына өзгөрүп кетет экен н тыбышы менен башталган мүчөлөр таандык жана жөндөмө мүчөлөрүнөн турду өзгөрүүгө дуушар болгон тыбыштар мүчөлөрдүн бардык түрүндө кездешет сөз ичинде жумшак үнсүздөр алга карай кандай айтылса жазууда да так ошондой жазылары белгилүү болду бир сөз ичиндеги үнсүздөр алга карай гана өзгөрбөстөн артка карай да өзгөрүшүн байкоого болот балдар бир сөз ичинде же удаа айтылган эки сөздүн ортосундагы үнсүздөрдүн алгачкысы өзүнөн кийинки үнсүз тыбыштын таасири менен өзгөрүүгө учурап айтылышын үнсүздөрдүн артка карай өзгөрүп айтылышы дейбиз үнсүздөрдүн артқа қарай өзгөріп айтылышы н з ч тыбыштарынын өзүнөн кейінке үнсүздөрдүн таасири астында үсінің ұлам пайда болот Сөздің аяғы н тыбышы менен аяқтап, аға жалғанған мүчөлөр к г тыбыштары менен башталса н тыбышы өзгөрүп ң тыбышы болып айтылат мисалы күн деген оңғы сөзгө г тыбышы менен башталган га деген сөз өзгөртүүчү мүчө уланганда күн деген сөздүн аягындагы н тыбышынын таасиринде н г тыбыштары өз ара жуурулушуп ң тыбышына өзгөрүп айтылды н менен аяқтаған сөзгө б м тыбышы менен башталған мүчөлөр жалғанғанда, н тыбышы өзгөрүп м тыбышына өтіп айтылат мисалы көн деген сөзгө этиштин терс формасы ба мүчесі оланғанда, н тыбышы б артқа қарай артқа қарай өзгөрүп м тыбышы менен бөй деп айтылды жакынмын деген сөздүн да н тыбышы мын мүчөсүнө карай өзгөрүлүп жакынмын деп айтылганын байкоого болот тоз са тоссо кыргыз ча кыргызча деп айтылат балдар мындай сөздүн аягы з жумшак үнсүз менен аяктап ага жалганган форма жасоочу мүчө са мүчөсүнүн мүкесі". с тыбышы жана сөз жасоочу мүчө ч мүчөсүнүн ч тыбышы экөө тең каткалаң үнсүз болгондуктан з тыбышы каткалаңдашып артка карай өзгөрдү ч тыбышы менен аяктаган сөзгө с ч т тыбыштары менен башталган мүчөлөр жалганса ч тыбышы ш тыбышына өзгөрүп айтылады. мисалы айтылышын қарап көрілі. Жығашсыз. жазылышы жығачсыз. качса «Қачса», қачса. «Өшсүн», өчсүн «Ашты», ачты деген сөздер болды балдар Бұл жерде күн бойу, көз сал туз сұра, үш сом жығаш челек деген сөздер тұрат. Бұлар қандай сөздер деп ойлайсыңар? силер туура жооп бердіңерде деп ойлоп жатам балдар н з ч тыбыштары бір эле сөз ішінде емес, Екі сөздің аралығында да кездешет Бұл жерде күн бойы, көз сал туз сұра, үч сон, жиғат шелек деген сөздір айтылышында өзгөрүүгө дуушар болышты. күн деген сөздің аяғындағы ны тыбышы кейінгі сөздің б тыбышынан қарай артқа қарай өтіп м тыбышына өтіп, күн бойы деп айтылды көз деген сөздің аяғындағы з тыбышы кийинки сөздің бірінші тыбышы түбіші, сы тыбышынын таасыры астында қатқалаңдашып айтылды үч сом деген сөзді бірінші сөздің ч қатқалаң тыбышы кейінгі сы тыбышынын таасиринде ш тыбышына өтіп айтылды Сілер қандай қандай ойлойсуңар балдар бул тыбыштардын өзгөрүүлөрүн колдонууда орфоэпиялык норма боюнча колдонобузбу же орфографиялык эрежеге баш ийебизби албетте балдар биз сөзсүз түрдө орфоэпиялык жана орфографиялык принциптерге таянабыз мисалы күнгө тынбай комузчу ашты кеч турба деп оозеки кепте орфоэпиялык нормага ылайык айтсак орфографиялык эрежелерге таянып күнгө тынбай комузчу ачты кеч турба деп жазабыз жалаяк ооз жар кабак жаагы жазы ээги узун эрди калың көз үңкүр алакан жазык кол ачык аттанып чыкса жол ачык алп мүнөзү көрүнөт тексттеги сөздөрдүн айтылышындагы өзгөрүүлөргө учураган сөздөрдү байкагыла бул жерде ээги узун көзү үңкүр колу ачык жолу ачык деген сөздөр айтылышында ээи узун көзүңкүр кол ачык жол ачык деп айтылды Қошой абан кулагы манастын доошун чалыптыр тоссо дагы тоодой жан көзүн ачты ошондо ачканда келди акылы ташка урууга даярдап калыптыр жоодой батыры. умаштай көзү ачылып жулкунуп кошой чамынды бул жерде үнсүз тыбыштар артқа қарай өзгөргөн сөздір тоссо ашты, умаштай деген бай байкалды балдар эми бұл көнігіні да қарап көргүлө балдар деп ошондо алмамбет қайғырып катуу көз салды чунаңдаган чубагың боорумду эзип туз салды кайкалатып кайран шер эки мүздүү көк болот сууруп алып қынынан қачырып қалды чуақты. Бұл тексті өзүңөр байқағандай сөз салды туз салды деген сөздөр үнсіздердің екі сөз аралығында өзгөрүүгө бұл болору байқалды. мына ушинтип балдар биз сабактан үнсүз тыбыштардын алга же артка карай өзгөрүүлөрүнүн таасиринин астында мүчөлөрдүн көп варианттуулугун пайда болорун билдик үндүү үнсүз тыбыштар менен башталган мүчөлөрдүн өзгөрүп жана өзгөрбөй айтылышын түшүндүк кеп ишмердүүлүгүбүздө өзгөргөн тыбыштарды туура айтуу жана жазуу көндүмдөрүбүздү арттырдык көч жай чоюлуп кылкылдап чубай берди жүгү зыңгырап үстүнө калдуу килем теке мүйүз түр салган кызыл шырдак жапкан керилген каймал төөлөр мойнундагы коңгуроолорун шыңгыратып ак элечек кемпирлердин жетегинде жез буйлаларын чойдуруп каалгыйт үнсүз тыбыштардын алга артка карай өзгөргөн учурларын катыштыруу менен текстти байытып жазгыла тема койгула тексттеги үндүү жана үнсүздөрдүн кандай абалда өзгөргөнүн далилдеп бергиле Қылымдарды қарытқан қырғыз көчү қырғызымды сақтаған ұлу сөзі. ар бириңердин тұйымыңарда мен қырғызымын, мен улуу көштін, улуу сөздің мураскеримин Андықтан аны аздектеп бапестеп бағып, байытып кийинки мұраскерге өткөрі, менің ұлу парзым деген керчілік, жатат деген ой менен аяқтайын анда месе саламатта қалғыла!